Kutmandu geçinizdir minin Eferde Jaŋılıktar Malımat programası studiyada Beksultan Kalıbeков bul çıkarılışta. Bugün ülke başçısı Almazbek Atambayev Bilim Berüü Ministerin kabıl alıp bul tarmaktağı abalı talkuğa alıp tiyiştüü malımatты uktu. Bugün Ош шаардын мэриясы социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн 2016 жылдагы жыйынтыктарын чыгарды. Ага биринчи вице-премьер-министр катышып, салык чогулуудагы кемчиликтерди сынга алды. Энергиясы кыркылып, кайра эле улап алгандарга бүгүн акт түзүлдү. Сирия маселеси Астанада талкууга алынып, соңуна чыкты. Кийинки сүйлөшүүлөр эми Женевада уланталат. Президент Алмазбек Атамбаев Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиеваны кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысы өлкө мектептеринде билим берүүнүн сапатын жогорулатуу, ошондой эле жогорку окуу жайлар тармагын оптималдаштыруу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат алды. Гүлмира Кудайбердиева президентке ошондой эле 2015-2024 жылдарга карата Кыргыз Республикасындагы коопсуз мектептер жана мектепке чейинки билим берүү уюмдары программасын жүзүгө ашыруу боюнча аткарылып жаткан иштер жөнүндө да айтып берди. Министрдин сөзү боюнча өткөн жылы өлкөдө 76 мектеп курулду жана 100гө чукул мектептер капиталдык оңдоодон өттү. Андан тышкары үнөмдөлгөн каражаттардын эсебинен кошумча дагы 28 мектеп капиталдык оңдоодон өтөт. Президент Алмазбек Атамбаев өлкөдөгү мектептерди куруу жана оңдоо боюнча комплекстүү иш биринчи кезекте бул максатка бөлүнүп жаткан бюджеттик каражаттарды адилеттүү бөлүштүрүүнү жана аларды натыйжалуу пайдаланууну камсыз кылышы керек экенин баса белгиледи. Мамлекет башчысы ошондой эле билим берүү жана илим министрлиги жана башка комплекстүү мамлекеттик органдар курулуш иштеринин сапаттуулугуна көзөмөл жүргүзүшү зарыл экенин айтып өттү. Кыргыз-Өзбек экономикалык алакаларын андан ары арттыруу учур талабы болуп саналат. Жогорку кеңеште 2011 жылдын 18 октябрында кабыл алынган эркин соода аймагы жөнүндөгү келишимге ылайык Өзбекстан менен болгон соода алакаларын арттыруу максатындагы келишимдин долбоору каралып, экинчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Экономика министрлиги маалымдагандай, эки коңшу өлкө ортосундагы соода алакалардын көлөмү 2015 жылы 142 миллион АКШ долларын түссө, 2016 жылдын 11 айынын эсеби боюнча 115 миллион АКШ долларын түзгөн. Андан тышкары түз инвестициялык байланыштардын көлөмү 2015 жылы 74 миллион АКШ доллардын тегерегинде болду. Аталган келишимди ишке ашыруу аркылуу эки өлкө ортосундагы экономикалык алакаларды арттыруу учур талабы болуп саналат. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков бүгүн ишкердикти жүргүзүү эл аралык рейтингинде Кыргызстандын багытын жакшыртуу маселеси боюнча жумушчу кеңешим өткөрдү. Кеңешмеде ишкердикти жүргүзүү рейтингинде позициясын жакшыртуу боюнча пландын долбоору талкууланды. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков белгилегендей, Кыргыз Республикасынын эл аралык рейтингинде позициясын жакшыртуу маселеси өлкөгө инвестиция жана чет элдик түз инвестицияларды тартууда түздөн түз таасир этет жана маанилүү болуп саналат. Экономика министринин орун басары Элдар Абакиров маалымдагандай, Кыргызстандын рейтингиндеги позициясын жакшыртуу боюнча планы өз ичине бардык 10 индикаторду жакшыртууга багытталган 30 иш чараны камтыйт. Бүгүн Ош шаардын социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн 2016 жылдагы жыйынтыктары жана 2017 жылга коюлган милдеттери жөнүндө коллегиялык жыйын өттү. Ага өкмөттүн биринчи вице-премьер-министри Мухаммед Калый Абылгазиев өзү катышып, бир катар ишкана жетекчилерин жетишкен жакшы көрсөткүчтөрү үчүн өкмөттүн ардак баракчасы менен сыйлады. Ошондой эле ири салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө боюнча түштүк аймактык жетекчилигинин аткарган ишин сынга алды. Коллегиялык жыйындын башында Ош шаарынын биринчи вице-мери Замирбек Аскаров 2016 жылы Ош шаарында социалдык экономикалык багытта жасалган жана аткарылып жаткан иштер боюнча баяндама жасап, жалпы маалымат менен тааныштырып өттү. 928 миллион сомду түзүп, өткөн жылдын ушул мезгилинде салыштырганда 1 миллиард 209 миллион сомго же 24.6% Негизинен Ош шаары 2016 жылы бардык көрсөткүчтөр боюнча алдыңкы орунга чыкты. Бардык көрсөткүчтөр коюлган пландардан аткарылды. Жергиликтүү бюджет 2016 жылда 845 миллион кулга жеткирген болсо, 2016 жылдын жыйынтыгында биз 840 миллионго аткарылып, башка 1 миллион 700 миллион тегерегинде биз планда башкача
атқардық. Анасы тұрған өңір жер продукциясының көлемі 3 миллиард 838 миллион сом тегерегінде өңір жер продукциясының өнімі ол 2015 жылға салыстырғанда 113.15%-ға физикалық көлемінде көбейді. Жоғарыда капитал салымдары, тартылған инвестициялардың көлемдері өткен жылдарға қарағанда бір топ көтерілді. Бүгүнкү коллегияда айтылган орчундуу маселелердин бири ири салык чогултуудагы пландын толук аткарылбай калуусу. Мамлекеттик салык кызматынын түштүк аймактары боюнча ири салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө башкармалыгынын башчысы Нурланбек Орозматовдун отчётунан кийин өкмөт башчысынын биринчи орун басары Абулгазиев аталган кызматты сактап калуунун зарылчылыгы барбы деген суроону койду. Сиз иштеп аткан өзү орган керектүү. Eğer de yergülüktü yerdeki sağlık kısmatkerleri özgün göz karışın, Respublikada dengelge jetkirmese, kanday maseleleri olatak, kanday jetişkenlik jana kıyınçılıklar bar, kanchi seçiş kerek degen göz karışın aytpasa, bu sistem ne oldu? Şu an şu özünüz aytpasan, kanday kılıp kerek sizde? Bu başkarmalıktan gerek mi, gerek emes mi? Деп сөз менен айтуудан мурун биринчи расчетин чыгарыш керек да. Биз мисалы үчүн жалпы госбюджетке 2016 жылы топтолушу 4 миллион 74 миллион 537 миң сомду түзгөн да. Анын ичинен башкармалыкта 11 саатын иштетти болгон. Ошону биз налогу нагрузка на одного работника деп аны бөлүп келгенде 1 сотрудниктин нагрузка 3 миллион 590 миң 94 миң сомду түзөт да. Андан соң Ош шаардык суу канал муниципалдык ишканасынын жетекчиси баяндама жасап, эл сууга акча төлөөгө кайдыгер кароодо деди. Ошондой эле калк арасында канализацияны туура пайдалануу маданияты төмөн экендигинен улам. Бир жыл ичинде 700'дөн ашуун авариялык абал катталган. Бул да болсо кошумча чыгым талап кылып, өзүн өзү каржылоого эми жетишкен ишкананы артка тартууда. Азыр 150 миллион. Анын 65 миллиону зарплата. Ортан ашабыз бюджет бар жооп берген. Биз шаардан, областтан, республикадан бир сомдан бюджеттен ача кара албайбыз. Ошо баардыгы өзүбүздөн сурап атабыз. Сиз чогултан ача канча тарих боюнча? Бизде чогултасыз да, туурабы? Ошол бар жооп канча? 450 миллион жыл. 450 миллион чогултасыз. Ооба. Ошону кайра саптайбыз. Кайра өзүбүзгө айтып атам, 65 деген бул ачык жооп. Жок. Эми ошону кандайдыр көбөйтсө болобу? Кандай көбөйтсө? Эми көбөйтүлбөс мүмкүн болушунча бул тариф Tabii bu için durum olur. Şimdi biz 26 milyon borcu biz cevap alacağız. Şimdi hazır. Şu 150 milyon açı bırakıp masalelerden başta 4-5 sesi kurtarıldı. Biz de koşuyor. Tarifle bayağı bayağı estesli bir bana paylaşma olmamış. Biz de koşuyor. Çözme tarif kurtarıyoruz. Bu bir ulaklarda su içken koşuyor. Bu su kurganı paydalanan koşuyor. Bu için canlanmaya başka yolları benim ispisatı hep doğru son tarpılı. Бул эми эскиден келаткан 2006 жылдардагы келаткан ошо эски карыздар болуп келип атат 30 миллион. Негизи азыр 18 миллион биздин өзү жыйноо эмебиз мүмкүнчүлүгүбүз азыр 6 миллионго чыкты. Тактап айтканда биз 3 айлык аттыстабай менен келип атабыз. Өткөн жылы Жогорку Кеңештин депутаттары Ошто жылуулук берүү начар деген маселени көтөрүп чыккан. Бүгүн Ош жылуулук муниципалдык ишканасынын жетекчиси жыл ичи аткарылган жана планга киргизилген иштер тууралуу баяндама жасап, абалды түшүндүрдү. Эми бул жерде астанасы көргөнүбүз бүтүндөр. Электрэнергия боюнча мамлекет. Электрэнергия боюнча андан бизге берилген субсидия боюнча. Берилген субсидия боюнча эгерде биз мындай жалпак сөз менен айтканда Бес сомдон алсак, бир сомдон саткандай болуп атабыз да. Бул тариф ошондой. Тариф, тариф ошо тариф көтөрүлгөн жок. Мына абоненттердин санын көбөйтүү менен бүгүнкү күндө ошол Ош жылуулук камсыздоо ишканасы өзүнүн көптөгөн мындай бир финансылык булактарына мындай бир оңдоо алды деген мүмкүнчүлүк бар да. Айтса болот ошентипчи. Жыйындын соңунда бир жыл ичи уюштуруу жөндөмү, иш билгилиги менен айырмаланган жетекчилер өкмөттүн арт баракчасы, Ош шаардык мэриясынын алкыш баракчасы жана 10 000 сом өлчөмүндөгү сыйлыгы менен сыйланды. Жылдыз Капарова, Мирлан Урмонов, жаңылыктар.
Колдонгон жарыгы үчүн акы төлөбөгөндөргө бүгүн рейд жүрдү. Алардын көпчүлүгү соода түйүндөрү, коомдук тамактануучу жайлар. Бүгүнкү күндө Ош Электрого абоненттер 500 миллион сом карыз. Бул көрсөткүч 2015 жылга салыштырмалуу 9 миллион сомго аз. Тилекке каршы карызды төлөбөй жаткандардын басымдуу бөлүгү соода жайлары. Бул Саян атындагы Ресто чайханасы 3 жылдан бери жарыкка акы төлөбөйт. Тескөөчүлөр карыз акчаны сурап келип, өндүрө албай жарыгын өчүрүп кетет. Бирок алар өздөрү жарыктуулап ишин жүргүзө берет. Администратордун айтымында ар бир текшерүүдө айыппул салынып жатып, карыз өскөн. Жалпысынан 82 миң сом карызы бар. Булардын 486 миң карызы бар башында. Булар азыр 81 миң 79 сом карызы калды. Биз келип өчүрөбүз анан төлөшөт да. Бирок төлөп атышат. 81 миң алып барып, график погашение кылган, бирок ошо да өтүп кетип атат. Чайхана жетекчиси тескөөчүлөр менен Ымалага келип электр энергиясын өчүрбөгөнгө аракет жасады. Бирок Ош электр ишканасынын кызматкерлери акты түзүп жарыгын үзүп койду. Эми бул кардардын жарыгы карызын төлөгөндө гана калыбына келтирилет. Бизде электр энергияга мыйзам боюнча 25-чи айдын ар бир айдын 25-инен 30'уна чейин электр септегичтин көрсөткүчүн биздин электр энергия сатуу мекемесине көрсөтүш керек алып барып. Ал жерден показаниянын көрсөткүчүнү бергенден кийин 30'уна чейин төлөш керек. Эгерде 30'уна чейин төлөнбөй калса, Ош электро менен керектөөчүнүн ортосунда келишим боюнча биз электр энергиясын өчүрүшкө өчүрөбүз. Качан гана абонент ошол керектөөчү электр энергиясына болгон карызын төлөгөндөн кийин жандырабыз. Ири карызы бар соода жайларынын дагы бири Кулатов кичи шаарчасындагы чоң алай дүкөнү. Дүкөндүн ээси да 60 миң сом карыз. Бул соода жайындагы жарыгы эскертүү менен бир канча жолу өчүрүлгөн. Бирок тескөөчүлөр кетери менен анын электр энергиясы дароо эле жанып калат. Текшерип келгендер менен талашып отуруп, акыры Ош электр ишканасындагы жетекчилердин бирине карызын такай төлөп келгендигин айтып алды. Тескөөчүлөр абоненттен кайсыл жетекчи акча алып жүргөнүн сураганда, аны өзүңөр жакшы билесиңер деген жоопту айтты. Кече ошо начальникке барып жолугуп сүйлөшүп неме кылган? Ким деген начальник? Ким деген? Сиз эмне билесиз го жакшы? Биздин начальнигибиз сыртта турат эжеке. Мамада эмне? Беркил ким? Арслан Абдулла. Кайсы начальник кетти сатыгы? Жок, ошо кечегинде биз барып ошо проблемаларды чечип келгенбиз. Тескөөчүлөр дүкөндүн жарыгын өчүрүүгө киришип, акты түзө баштаганда, бул абонент жардам сурап тааныштарына чалып кирди. Бирок майнап чыккан жок, абоненттин жарыгы өчүрүлдү. Биз эми бул мындай рейдтерди өткөргөнүбүздүн негизги себеби ушу элдер массалык маалымат каражаттарынан билсин, электроэнергия бул товар, буга албетте төлөш керек. Электроэнергия электроэнергияга келген эсеп дүбүрчөк колго берилгенден кийин 5 күндүн ичинде төлөнүш керек. Ал эми бул гараж түнкү клубу 3 жылдан бери карызын төлөбөйт. Топтолгон карыз 50 миң сомго жетип калды. Көңүл ачуу жайынын дагы жарыгы бир канча ирет өчүрүлгөнү менен тоготушпайт. Түн иштеген клуб тилекке каршы тескөөчүлөр келгенде жабык экен. Ири карызга батып отурган коомдук жайлар акчасы бар туруп сатып алган товарына төлөгүлөрү келбейт. Балки мындай тараптарга жаза чаралары алсыз болуп жатат. Бүгүнкү күндө Ош шаары боюнча дебитордук карыз 500 миллионго жакын. 2015 жылга салыштырмалуу карыз 9 миллион сомго аз. Фероза Ашымбаева, Мунарбек Бектемир уулу, жаңылыктар. Астанада өтүп жаткан Сирия боюнча сүйлөшүүлөр соңуна чыкты. Келерки сүйлөшүүлөр февралда Женевада улантылат. Жыйынга Сирия бийлигинин жана оппозициясынын өкүлдөрү, ошондой эле Бирке Улуттар Уюму, Иран, Россия, Түркия делегациялары катышып, кырдаалды жөнгө салууну талкууга алышты. Кечээ Астанада Сирия боюнча тынчтык сүйлөшүүлөрү соңуна чыкты. Ага Сирия оппозициясы, Дамасктын өкүлдөрү жана Иран, Россия, Түркиядан келген делегация катышты. Анын жыйынтыгы менен каршылашып жаткан тараптар ок атышууну токтотуу режимин көзөмөлдөгөн механизм түзүүгө макулдашты. Ал үчүн атайын жумушчу топ түзүлүп, 8 февралдан тарта Астанада ишке киришет. Сирия боюнча талкуу 2 күнгө созулду. Башкы жетишкендик чыр чатактын тарапташтары сүйлөшүүгө келгендигинде, бирок сүйлөшүү ортомчулар аркылуу жүргүзүлдү.
Сүйлөшүүлөрдө Бириккен Улуттар Уюмунун атайын өкүлү Стафан де Мистура да бар. The decision to establish. Көзөмөлдөөчү механизмди орнотуу чечими жакшы, бирок буга чейин ага тушууну токтотуу эч качан идеалдуулукту көрсөткөн эмес. Ага кепил болгондорду эске алуу менен кырдаалды көзөмөлдөсө болот. Де Мистура ошондой эле Сириядагы кырдаалды жөнгө салуу аракеттерин Бириккен Улуттар Уюму жетектөөсү керектигин да эске салды. Ал сүйлөшүүлөр Женевада кайра жанданарына ишенимин билдирди. Казакстандын тышкы иштер министри жалпыга маалымдоо каражаттарынын силердин алдыңарда саясий процессте Бириккен Улуттар Уюму негизги катышуучу экендигин жана сүйлөшүүлөргө Бириккен Улуттар Уюму жетекчилик кыларын айтып өттү. Мен Казакстандын тышкы иштер министрине рахмат айткым келет. Кийинки сүйлөшүүлөр Женевада 8 февралда баштала турган болду. Бүгүн дин таануу жана диний билим берүүнү реформалоо боюнча талкуу жүрдү. Жыйынга шаардагы мектеп мугалимдери, жогорку окуу жерлердин жетекчилери жана дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия мүчөлөрү катышты. Анда 4 концепцияны ишке ашыруу боюнча сөз болду. Алардын бири дин таануунун жалпы билим берүү системасындагы орду. Ошондой эле мектеп жана жогорку окуу жерлердин окуу программасына киргизүү сунушу айтылды. Жалпы багыттагы билим берүү алкагында квалификацияны жогорулатуу боюнча курстар 72 сааттан 100 саатка чейинки өлчөмдө жүргүзүлүүсү керектиги да көтөрүлдү. Ортолук мектептерде диндердин тарыхынын дин маданияттын тарыхы сабагын киргизүү, апробациялоо биринчи кезекте аны пилоттук проект катары карап чыгуу, күнгөй тескей маселелерин изилдеп чыккандан кийин анан жаңы өзгөртүүлөрдү, жаңы толуктоолорду киргизүү менен ошол предметти орто окуу жайларына киргизүү. Экинчи чоң маселе бул биздеги бүгүнкү күндө каттоодон өткөн 90 ашык диний окуу жайлар бар экен да. Бирок алардын 70 диний окуу жай бул медреселер православ динин багытындагы, протестант динин багытындагы, башка дагы диний окуу жайлар өзүнүн ишмердүгүн жүргүзүп атат, биздин жаш балдарды, жаштарды окутуп атышат, билим берип атышат. Мына ошолорду баягы билим берүү пландарына, окуу усулдук пландарга баягы светтик жалпы билим берүү сабактарын киргизүү болуп саналат. Эки миң 2017 жылды Оштобу телеканалы бир топ өзгөрүүлөр менен баштады. Маселен, айрым техникалык жабдыктар жаңыланып, телекөрүүчүлөрдүн саны көбөйдү. Ал эми алынган техникалардын жардамы менен берүүлөрдүн сапаты да жакшырды. Жүрүп жаткан өзгөрүүлөр менен кабарчыбыз тааныштырат. Жакынкы күндөн баштап биз Акнет кабелдик телевидениеси аркылуу Бишкек шаарында көрсөтүүлөрүбүздү бере баштадык. Буга чейин смарттуу кабелдик телевидениеси менен ушул телеканалдын көрсөтүүлөрү дагы Бишкек шаарында ушул эки кабелдик телевидениенин аймагы кайсы жерге чейин жеткен болсо ошонун бардыгында өзүнүн көрсөтүүлөрүн тартуулайт. Көрсө болот адамдар. Андан сырткары бизде онлайн каналыбыз бар интернетте. Муну мен дүйнөнүн кайсы жеринде болсо интернет тарткан жердин бардыгында ушул телеканалдын көрсөтүүлөрүн көрүүгө мүмкүнчүлүк жаратылган. Ошондой эле Жалал Абад жергеси дагы Жалал Абаддын кээ бирки аймактары дагы илгери тартпайт болчу. Азыр биз жаңы техникаларды алмаштыргандан кийин ал жерде да өзүбүздүн көрөрмандарга ээ болуп атабыз. Албетте бул биз техникалардын жаңы тетиктерге алмаштырган себеби анан сапат жагынан, үн жагынан дагы элдер ыраазычылык билдирип атышат. Күлдөгөн тулук булак шылдырап, назик жерге чапты жаңгырдын ырай. Салам алейкум. Азыр башталган программалар бар. Аны дагы абдан бекемдеп улантып, ышыктоо биздин максаттарыбыздын бири. Андан сырткары дагы
bir жаңы программаларды көрермандарыбызга тартуулайбыз. Бул программаларды өзүбүздүн күчүбүздөн даярдалган программалар болот. Продакшн студиялар менен биргеликте тарткан программалар болот. Андан сырткары университеттер менен же башка уюмдар менен, мамлекеттик уюмдар менен, мамлекеттик эмес уюмдар менен биргеликте жасай турган программалар 2017-жылы Кудай буйрса биздин көрөрмандарыбыз көп болот. Быйылкы жазда Ош шаарына 1,5 миллион түп гүл эгилет. 2016 жылы шаар аймагына 1 миллион түп гүл эгилгендигин Ош шаардык көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынан билдирет. Ош шаары республикада эң таза жана гүлдөгөн кооз жашыл шаарга айланып мактоолорго арзып жүрөт. Бул статусту кармоо үчүн Чехия мамлекетинен алынып келген 65 түр гүл күнөсканаларда өстүрүлүп, жазга даярдык иштери башталды. Кыштын чилдесинде бажырайып гүл ачып жазды күткөн гүлдөр туурасында кененирээк эки материалда сөз болот. Кыштын чилдесинде Ош шаарды көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын кызматкерлери эрте жазда шаар аймагына эйлигүчү гүлдөрдү өстүрүп жатышат. Бир ай мурун эгилген гүлдөр азыркы учурда күнөсканаларда жаңыдан гана чыга баштады. Ал эми күздөн бери даярдалган гүлдөр кооз болуп гүл ачып, сыртка чыгуу үчүн жазды күтүп жатышат. Бул өсүп чоңоюп аткан гүлдөр негизи бул пирамидаларга коюла турган гүлдөр. Буларды азыр биринчиден кичинекей эле убагынын калемчи убагынан алып туруп мынтип калемчилейбиз. Калемчилеп булар чоңойгондон кийин ушул стакандан алып туруп мындай горшокторго отургузабыз. Анан горшоктордон аны гүлдөтүп туруп анан пирамидаларга коебуз. Бул гүлдөрдү өстүрүш үчүн бул гүлдөрдүн да өзүнө жараша шарты, өзүнө жараша маани бериш керек бул гүлдөргө. Ишканадагы жумушчулардын эмгеги зор. Кызматкерлер гүлдөргө камкордук көрүп, күн бою тынбайт. Назик болгон кооз гүлдөрдү ары бери жылдырып, бирдей жылуулукта карап, түбүн жумшартып, суу берүүнүн да өзүнчө ыкмасы бар. У нас есть 4 разновидности цветов примулы. Мы выращиваем их из семян. Семена пришли нам из Чехии. 2017 жылы Ош шаары башкача болуп көрктөнөрүн жашылдандыруу ишканасынан билдирет. Чехия мамлекетинен 65 түр гүл уругу 650 миң сомго алынган. Өткөн жылы 500 миң сомго уруг алынып, шаарга 1 миллион түп гүл эгилсе, быйылкы жылы 1,5 миллион түп гүл эгүү планы бар. Мындан тышкары жергиликтүү атамекендик гүлдөрдөн 7-8 түр гүл эгилет. Разаков парк бар. Ошо Разаков паркынын быйыл бүтүрөбүз озеленениясын. Ошол жерге дагы быйыл 1,5 миң квадрат жерге гүлдөр дегенбиз, жакшы гүлдөрдүн орнаменттери менен. Анан бизде эң чоң нерсе мына Токтогул паркы 100 жылдык болуп атат келерки жыл. Ошон үчүн Токтогул паркын быйыл баштайбыз озеленениясын. Жаңы гүл көчөттөр жалпысынан 40 сотюкдей жерди ээлеген күнөсканаларда өстүрүлүүдө. Күнөсканалар электр энергиясы менен жана көмүр менен жылытылып жатат. Котелде 12-15 градус кармап турсак бизге болот. Нарыгыларды уруп сепкенде уну 22-23 градус кармайбыз, уруп сепкенлерибиз корейский теплицалар. Булар солярка ысытылат. Нарыгы горшечныйларга иктасыга отдельно яны өзүгө печкеге өтүп жатабыз. Гүлдөр апрель айынын башында шаарга отургузулат. Ал эми шаарды жашылдандыруучу ийне жалбырактуу дарактарды отургузуу февралдын биринен башталат. Шаарга шаарды көрктөндүрүү биздин чоң милдет. Адыл Акжул уулу, Мунарбек Бектемир уулу, жаңылыктар. Сиздер күндүн негизги деген кабарлар менен таныштыңыздар. Аны менен мен Бексултан Калыбеков тааныштырдым. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.